Азыр мени карайсыңар. Оюндун шарты менен тааныштырам. Бул жерде кайсы бир сандын таблицасы жашынган. Бул жерде жыйынтык көбөйтүндүлөр чыккан. Кайсыл сандын көбөйтүндүсү ушул санга барабар экенин аныктап жазышыңар керек. Аркага бурулуп, бир катар карагыла. Мен «баштадык» дегенде баштайбыз. Тапшырманын шартын түшүндүңөрбү? Көбөйтүндүлөр чыккан. Мына боштуктарга, ушул боштуктарга силер кайсыл сандардын көбөйтүндүсү экенин туш тушуна эмне кыласыңар? Жазасыңар. Баштадык. Жети жерде канча 56 чыгат? Ошону жазасың. Жети жерде канча? Сегиз жерде, беш жерде сегиз 45 чыгабы? Ошо ордун алмаштырбашыңар керек. Кана, мени кара. Эки жерде сегизиң алты чыгабы? Эки жерде. Ордун алмаштырып атасың да. Эки жерде канча эме болот, ошону. Ошондо мына коюп. Мына, алтыны канчага көбөйтсөң 12 чыгат? Алтыны канчага көбөйтсөң 18 чыгат? Ошону. Азамат. Кана, сегиз жерде беш 40, тогуз жерде беш 45, туура кетип жатасың. Алты, жети, туура. Хадича түшүнүптүр. Азамат, Хадича туура, Азамат, отур. Даярдай бер. Кана, эки жерде үч алты, үч жерде алты. Эмне, мына үч жерде алты канча? 18би? Бирок биз экинин таблицасында жүрөбүз да. Өчүрөбүз, туура эмес. Ойлонобуз. Кана, алты жерде эки 12, алты жерде үч 18, алты жерде төрт 24, алты жерде беш 36. Азамат, отур. Айсезим молодец. Кандай? Көбөйтөбүз, көбөйтүү белгиси. Кана, жакшы ойлонобуз. Жети жерде төрт 35 болбойт. Туура. Жети жерде төрт 28, жети жерде беш. Хлор.